Кейинки убакта мекенчилмин деп аферистан ташчылар пайда болду. Бул тууралуу президент Садыр Жапаров кабар агенттигине берген маегинде билдирген. Буга чейин Бишкекте бейбаштык кылган топ кармалып, 6 шектүүнүн сүрөтү жарыяланган. Социалдык тармакта кармалгандар мекенчил партиясынын өкүлдөрү экендиги айтылып, журналист өлкө башчыга ушул багытта суроону узаткан. Аталган саясий уюмду кезинде Садыр Жапаров негизде лидери болгон. Президенттин айтымында кармалгандардын экөө сантаж менен жеңил акча таап, жан багууга өтүп алышкан. Ошондой эле мамлекет башчы кармалгандардын биринен сантаж кылып жүргөн SMS билдирүүлөрүн, телефон чалууларын, үн жазууларын угуп, бир ай мурда чакырып бир туугандарынын көзүнчө эскертүү бергендигин айткан. Эгерде кимдеки мыйзамсыз иштерге барса, бирөөдөн сантаж кылып акча дооласа, коррупцияга аралашса, мекенчил эмес ким болсо дагы жоопко тартылат. Мекенчил болсоң чын жүрөктөн мекенчил бол, мамлекет үчүн мекенчил бол. Мен мекенчилмин деп бирөөгө милдет кылба. Чыныгы мекенчиндер кыйкырбай эле милдет кыл Албай эле мекенчил болуп жүрүшөт. Алардын баарын билем, тааныйм жана бийик баалайм деген өлкө башчы. Мамлекет башчы эч убакта бир жактуу жыйынтык чыгарбай тургандыгын белгилеген. İçki İşler Ministerliği öspürümdördü majburluğu yolu menen nekege turguzu kılmış ekendigin eskertip atayın videonu jarıyaladı. Adamını nekege turuğa majburlagandar kılmış yaza kodeksinin 174-cü birinesine ılayık 3 yıldan 5 yılga çeyinki mönötkü erkindiginden ajıratılat. Kız alağa çoğuce majburlap nekege turguzunun Kırgızstan'dan madaniyatına jana kaada saltına tiyeşisi jok dep aytılat bildirüdü. Ministerlik jaşı jetelikterdi kıynap küç menen nekege turguzu jalpı koğumdan salamattığın buzarın belgilegen. 10-cu aprelde ayt namazı meçitlerde okula turgandıktan meçitke kelgen jarandardın jana avtoonulardın sanı köyüşü mümkün. Buğa baylanıştuu jol kıymılının koopsuzluğun kamsızdoo başkı başkarmalığı jarandardan unaalarda ruksat berilbegen jaylardan токтотпоону, тоскоолдуктарды жаратпоону, meçitlerdin janında tığın payda kılboonu, jol kaygıl kızmatkerlerdin mıyzamdoo talaptarına baş iyüünü ötünöt. Meçitke jakın jaşagan jee unaa menen jürü zarılçılığı bolbosu adamdardı jol tığının boltürbü üçün jöö kelüünü sunuştaşat. Бишкекте Аларча мамлекеттик резиденциясында Кыргызстан менен Азербайджандын тышкы иштер министрлери жолукту. Сүйлөшүүнүн жыйынтыгы менен тараптар жалпыга маалымдоо каражаттар үчүн билдирүү жасашат. Азербайджандын тышкы иштер министри Кыргызстанга расмий сапар менен 8 апрелде келди. Аны Манас эл аралык аэропортунан тышкы иштер министринин орун басары Айбек Молдогазиев жана Кыргызстандын Азербайджандагы элчиси Кайрат Осмоналиев тосуп алышты. Сапардын алкагында Кыргызстандын тышкы иштер министри Жээнбек Кулубаев ошондой эле өлкө жетекчилиги менен сүйлөшүүлөр болору götülüdü. Өзбекстандын президенти Орус айт майрамынын урматына камактагы адамдарга мунапыс берүү тууралуу жарлыкка кол койду. Агылайык жалпысынан 426 кишиге ырайым берилет. Алардын 135'i негизги жазасын өтөөдөн толук бошотулса, 200'ü жазадан шарттуу түрдө мөөнөтүнөн мурда бошотулат. Мындан тышкары дагы 26 кишинин жазасы жеңилдетилип, 65 адамдын жаза мөөнөтү кыскартылат. Ырайым алгандардын арасында 11 чет өлкөлүк 60 жаштан ашкан 50 аял жана 13 эркек 30 жашка чейинки куракта 157 kişi an içinde erezege jetelik 3 öspürüm jana tıyuu salıngan uyumdardın işmerdülügünü katışkandığı üçün sottulgon 5 adam bar. Ош шаарында Жусуп Абдрахманов атындагы президенттик башкаруу академиясы Хан Зайдел фонду менен биргеликте ооз ачар өткөрдү. Ооз ачарга президенттик академиянын бүтүрүүчүлөрү, студенттери жана Ош шаардык мэриясынын өкүлдөрү катышты. Иш чарада Хан Зайдел фондунун жетекчиси сөз сүйлөп, Орус айт майрамы менен куттуктады. Bu fondun akademiyanın bu bitirücülerle aptan teren baylanışları da var. Daha bitirücüler için oku programları kayradan da uyuşturulat. Regionaldik çoluguşular da bolot. Ve ardaim ilk Ramadan ayında da bir geleşken bir iftar bolot. Bugün de bu yılda da oldu. Bitirücüler de bizde de körüt, kollegalar, klastaşlar da kayradan da körüt, studentler, bitirücüler ortasında da bir taçriba almıştırı da bolot. Bugünkü iftardın maksatı bu bolot.